Сузак райондук ички иштер бөлүмү жаңы имараттуу болду. Анын ачылыш аземине Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев катышты. Ал куттуктоо сөзүн сүйлөп жатып, президент Садыр Жапаров өлкөдөгү баардык район, шаарлардагы милиция бөлүмдөрүнүн имараттарын жаңылап, тийиштүү материалдык техникалык каражаттар менен камсыз кылуу тапшырмасын койгонун билдирип, муну кыска аралыкта аткара тургандарын кошумчалады. Камчыбек Ташиев милиция кызматкерлерин кылмышкерлер менен татыктуу күрөшүүгө чакырды. Ал эми калган шартты мамлекет түзүп бере турганын белгиледи. Сузак райондук милициясында жаңы административдик имарат, спорт залы, ашканасы, унаа токтотуучу жайлары курулган жана башка тийиштүү заманбап шарттар толугу менен түзүлдү. Мындан сырткары, райондук бөлүмдүн алдында жарандар үчүн аллея да курулду. Камчыбек Ташиев жаңыланган имаратты көрүп чыгып, кызматкерлерге мындан ары да татыктуу кызмат кылууга, эң негизгиси мыйзамдуулукту так сактоону эскертти. Ошондой эле Камчыбек Ташиев президент Садыр Жапаров Сузак райондук милициясына белек кылган беш даана жаңы автоунаанын ачкычтарын тапшырды.